144-Забур. Дөөттүн даңктоосу. Өзүңдү даңазалайм, Теңирим, Кудайым, Падышам, сенин ысымыңды түбөлүк даңктайм. Сени күн сайын даңктайм, сенин ысымыңды түбөлүк мактайм. Теңир улуу жана мактоого татыктуу, анын улуулугу акыл жеткис. Бир муун бир муунга сенин иштериңди мактайт, сенин күчүңдү жарыя кылат. Ал эми мен сенин улуулугуң, улуу даңкың жана кереметтүү иштериң жөнүндө жар салам. Сенин коркунучтуу иштериңдин күчү жөнүндө айтышат. Сенин улуулугуң жөнүндө болсо мен жарыя кылам. Сенин кең пейилдигиңди унутпай жар салышат. Сенин адилеттигиңди даң табырдашат. Теңир кайрымдуу жана ырайымдуу, чыдамдуу жана абдан боорукер. Теңир баардык адамдарга жакшылык кылат. Өзү жараткандарынын баардыгына кайрымдуулук кылат. Теңирим, сени өзүңдүн баардык иштериң даңктасын. Сени өзүңдүн ыйыктарың даңкташсын. Сенин падышачылыгыңдын даңкы жөнүндө жар салышсын. Сенин күчүң жөнүндө айтышсын. Адам баласы сенин күчүңдү жана сенин падышачылыгыңдын улуу даңкын билсин. Сенин падышачылыгың түбөлүк падышачылык. Сенин бийлигиң муундан муунга. Теңир жыгылып бараткандарды сүйөйт, кулагандардын баарын тургузат. Баардыгы сени карап күтүп турушат. Сен аларга тамакты өз маалында бересиң. Колуңду ачып, кең пейилдигиң менен баардык тирүү жандарды тойгузасың. Теңир өзүнүн баардык жолунда адилет, өзүнүн баардык ишинде ишенимдүү. Теңир өзүн чын жүрөктөн чакыргандардын баардыгына жакын. Ал өзүнөн корккондордун каалоосун аткарат. Алардын зар муңун угат, аларга жардам берет. Теңир өзүн сүйгөндөрдүн баарын сактайт, ал эми кудайсыздардын баарын кырып жок кылат. Менин оозум Теңирди мактайт, ар бир тирүү жан анын ыйык ысымын түбөлүк даңктасын.